Гүл ордына сунам ушул Ырымды аттуу биздин атайын рубрикабызда бүгүн Ысык-Ата районундагы Арашан эл аспаптар ансамблинин чыгармачылыгы жөнүндө болмокчу. Азыр назарыңыздарды чакан даярдалган сюжетке көңүлүңүздөрдү бурмакчыбыз. Арашан элдик ансамблі 1991 жылы азыркы Аламин районундагы Арашан маданият үйүнүн алдында биринчи жолу тушоосу кесилген. Бул ансамбль өзү 18 кишиден турат. Ошол биринчи уюштурулганда 45 киши болгон. Анын ичинде хор бар болчу, анын ичинде бий бар болчу, анын ичинде жанагы элдик аспаптарды ойногон бүт музыканттар бар болчу, андан тышкары солисттер бар болчу да. Анан биринчи ушул уюштурулганда Кыргыз Республикасынын эл артисти, залкар композитор Сардарбек Жумалиевдин эмгеги зор. Андан кийин ушул балетмейстер болуп бизде Такен Шаршеев иштеген, хармейстер болуп Такен Сатиевич деген. Кийин ушул ансамбль 91 жылдары Талас облусту менен бир чоң кароо сынакта телеконкурста ат салышып жеңип алганбыз. Ошол жеңгенден кийин гана биздин аброюбуз жогорулап, көп мамлекеттерге бизди ошол жолдомо берип чакырышканда, мисалы 94 жылы биз Японияда болдук, 95 жылы Турцияда болдук, андан кийин Индияда болдук ошол эле жылы. Андан кийин 96 жылдары Турцияда болдук, 97 жылдары Пакистанда болдук. Андан кийин мына 2008 жылы Кыргызстандын маданият күндөрү болуп, биз Кытай Эл Республикасында болуп келдик. Ансамблдин курамы чындыгы бардыгы Кыргыздын унутулуп бара жаткан элдик аспаптар менен чыгышат. Алар солисттери болсо Кишимжан Мамытова, Алтынай Нарбаева, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы, Бактыгүл Бокоева, Кундуз Карпаева, Тилек Найманбаев, мына ушулар биздин негизги ушул Арашан ансамблинин өзөктөрүн түзөт. Андан кийин бул көптөгөн ушул райондук, облустук, республикалык иш-чараларды далайын өткөрүп, мынакей быйыл буюрса
ансамбльдин 20 жылдыгын өткөргөн турабыз. Ансамбль өзү консерваториянын жаш бүтүрүүчүлөрү менен толукталган. Бардык музыканттары, алардын эми ырчылары болсо ошол эле бойдон мына канча жыл, 10-12 жылдан бери иштеп келе жатышат. Бул өзү Арашан элдик ансамбль, бул өзү 4-чү муун болуп эсептелет, азыркы составы. Gönlüm denizim, ömür bergeni kubat bergeni jemişim. Çalkaganda tamırına su jayıp, kızmatına jarabadım sen üçün. Dale bolso canın dürü buluna, dalbas surbu talpınasın men üçün. Es tartkança gökürögün aymala, erkin öskünü bayağı, erki boşup yenşerili bulundun, elügemi yendirilgen ubağı, eldiregen jürögünden sadağa, erkeletkin dale gelip turabı. Solmaz gönlüm denizim, ömür bergeni kuvat bergeni jemişim. Özün barda göksürüp östürür ıstım, özün barda tepsirip esir örüşüm. Özün barda ye çubakta karıbayım, sensin benleri yer üstünde beyişim. Özün barda ye çubakta sensin bendini yer üstünde beyişim, sensin bendini yer üstünde beyişim. Эми Арашан элдик ансамблинин солисткасы Кишимжан Мамутова жөнүндө сөз болсо, ал өзү мына Оштогу атайын музыкалык окуу жайды бүткөн да. Андан кийин бизде Арашан элдик ансамблинде 2000 жылдан бери иштеп келе жатат. Мына 12 жыл болду. Чындыгы элдик ырларды жогорку деңгээлде аткарып, элдин купулуна толгон кыздарыбыздын бири ошол Кишимжан Мамутова. Öldürüp бүлдүргөндөр бышкан кезде, асманга бүркүт шаңшып учкан кезде, сеңсеткен самайларың акайыңдай самашып сагынчымды, уккан кезде барамыз ага. Шолалар кирпигинди өпкөн кезде, нөшөрлөр электете төккөн кезде, кубарып туусалыктан ак жүзүбүз көп күндөр арабыздан өткөн кезде барамыз ага.
Akıbi jolukkan keştegidey altın ay asmandağı tolgun kezde baram sağa baram sağa. Araşan eldik ansamblinde Altınay Narbayeva 2000 жылдан beri işlep келе жатат. Алда 12 жыл болду. Өзү мугалим кесиби боюнча, музыкалык мугалим. 67-ci мектепте иштейт. Анан биз да ушул Арашан элдик ансамбль солисти. Анан биздин ансамбльден ушул өсүп өнүгүп, президенттин ардак грамотасына, анан кийин Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артист деген наам алган. Анын аткаруусунда репертуары абдан кенен, анын чыгармалары абдан ар кылдуу, өзү аккордеон менен да абдан жогорку деңгээлде ырдайт. Биздин ансамбль менен, оркестр менен да жогорку деңгээлде жакшынакай элдин алдында сүймөнчүлүккө ээ болуп, мынакей азыр абдан популярдуу мындай ырчылардын катарына кирет. Эми биз 2008-жылы Кытай Эл Республикасында маданият күндөрү болуп, Кыргыз Республикасынын.
ошол биздин министрибиз Раев Султан Акимович жетектеп барган. Андан кийин ошол жерде дагы бир 10-чу Азиат фестиваль болгон. Ошого катышып келдик. 2 концертте деле 2 эмес 12 концерт бердик. Ошол жерде биз жанагы Ош филармониясынын артисттери менен чогуу бирге болдук. Башында Гүлшайыр Садыбакасова жетектеген Ош филармониясынын оркестри, ошондой эле Арашан элдик ансамблинин оркестри, ошондой эле биздин солисттер, анан Ош филармониясынын солисттери жалпы катышканда, ошол маданият күндөрүнө карата 55 киши катышканбыз. Анан ошол жерден анан жанагы кимди Тилек Найманбаевди ошол биз бу Бишкекке кел деп суранган. Өзү келинчеги менен үй бүлөсү менен ушул жака келип, мына бизде Арашан элдик ансамбль солисти болуп иштеп атат. Ал өзү ошол Оштогу консерваториянын филиалын бүтүргөн. Келечекте абдан мындай жакшы ырчы боло турган жөнү бар. Менче мен ойлойм ушу биздин Кыргыздын жакшынакай элдик ырларын аткарган биздин Токтогул Ырсалиев деген жигитибиз бар эле, ошонун ордун басат деген ойдомун. Taң күнү кечке Талыбай, табылгы жигит чабышы.